баштоо алдында турабыз. Бул 12 жашка чейинкилер арасындагы Кыргыз Республикасынан. Куба 1 июнь, балдар күнү, андыктан жалпы балдарды ушул майрамы менен куттуктап өтөбүз жана баштоо футбол академиясынан өкүлдөрү. Азыр болсо гол! Баш менен соккузатып гол жаратып кетти. Ушунчалык болсо жалабат артыкчылык кылып келген болсо. Ар кайсыл жаш курактар бит айтып атабыз, азыр болсо гол эмес. Бир аз дал ушул азыркы беттеш бүгүнкү күндөгү эң кызыктуу таймаштардын бири болчудай. Себеби бири биринен ашып кем калбаган командалар гол! Дарбазачы менен жекеме жеке чыкты дагы. Сонун паста өз командасына жардам бере албай калат. Жакынкы бурчка жана кайтарып кетти. 4-3 кайтуу менин оюмча сейф жазат. Кетти эле гол азыр. Ошентип экинчи ирет бурчтан чыгарууда гол жаратып атат. Сонун подкат ага карабастан дагы бир чыгарып берүү. Дарбазачы кармап кала алган жок. Эми тепсе болот. Тепти гол! Караңыздаршы техникалык чеберчиликке салып кетти. Өтө кубат. Нарматы футбол сүйүүчүлөрү, Ош жана Ысык-Көл командаларынын ортосу жетет жана алыскы бурушка чыгарып берүү. Сокку жана сейф, экинчи сокку гол. Кайткан топту кайрадан теп, ошентип гол жаратып кетти. Карасаңыздар, негизги талапкерлер жарым финалга чыгуу үчүн азыр оң канаттан барат, офсайд жок экен. Жана сокку гол. Ошентип кезектеги ийгиликтүү жүрүштү аттан бара жатат. Бир оюнчу подкат жасап ошол жакта калып калды жана ой караңыздарчы кандай сонун мүмкүнчүлүктү бул жерде кетир жок кетирди эмес бул жерде коргоочу өтө жакшы ойноп койду. Коргоочусунун чоң салымын айтып өтсөк болот. Ал эми ой мына жөө жүрүш Неймарды жолдо калтырчудай гол. Жок гол эмес, кечиресиздер, маанай чөгүп турат болушу керек. Жана азыр гол дагы бир. Мына бурчтан чыгарууда ошентип Ош дагы ийгиликтүү болуп чыкты.